Акыркы 2 айдан бери бизди кубандырып турган видеого да кезек келди. Кубандырган себеби көп мындай просмотрларды ээлеп атат. Бул ортобадагы же аралаш түрдөгү уналарды дагы аталыштагы видеобузга. Эң кеминде 50,000 просмотрларды ээлеп атат. Аябай жакшы. Бундан дагы жакшы көрө бериңиздер демекчимин. Лайк басып, комментарий жазганча видеону бөлүшүңүздөр башка соц тармак аркылуу дагы. Жалпыңыздарга ассалам алейкум. Сиздер Машина Кейч каналын көрүп жатасыздар. Биз Ош шаарында Жапалак Мунай базарындабыз. 17-июль 2022 жыл. Opel Zafira'dan баштай берели. 2002 1.6 алмашуу жолдору бар. 287,000 сом. Коробка механика 555-50-21-93 номеринде. 7 орундуу Zafira. Кондиционер, мультироль, электропакет. Шундайлар бар. Жакшы. Так, анан да бир Zafira'н көрсөтөйүн. Канча болуп атат Zafira? Жок, өзүңөр түшпөйсүңөр. Баасы канча болуп атат? 350,000 сом. 2003 1.8. Ага, 350,000 ушул Zafira элегант комплектацияда. Volkswagen Passat B5 Plus Sedan 2003 кыймылдатышын көлөмү 2 куб бензин механика на эсин байланыш номери. Баасы канча болду? 300,000 сом. B5 Plus көрдүңүздөр 300,000 деп атат. Так. Электропакет, климатта, корректировка фар. В принципе, жакшы эле. Багылыштуу же кылып эле. Канчага чейин көтөрдү? 250'ге чейин көтөрдү, а? Эми бере бересиңер ошол баага деле. Кичине кошуш керек, а? Аха, баатыр эле. Так. Интерес. Мына жакшынакай сыйышкалар деле турат, бирок билбейм же сатылып кеттиби экен, маалымат кагазы дагы жок экен да. Мына BMW. Так. 5-нчи серия болуп калат, а? Баасы канча болуп атат? 600,000 сом. 2003 2.5 мына эсин байланыш номери. Автомат экен, а? BMW деп сурагандарга шуну ушулунага назар салып койсоңуздар болот. Машина кейжи. Так. Эми мындай да көрүп кое бериңиздер. Мындай кандай уналар турганын сиздер дагычы. C-класска кайрылалы 202 кузовта 1997 1.8 механика 400,000 сом. 564 88 64 номеринде. 4 айнектен электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, отуруштардын жылытуу системасы бар окшойт. Бар экен. Алдыңкы кондиционер, печка, опциялары жакшы. Фаркоп жаздыбы? Балтыр жазды суранып атат, тартпалы. Жаздарда өзүнчө малолитражкалар деген темадагы видеолорубуздан да көрүп алсаңыздар болот. Ал жакта дагы бир нече жазды тарттык. Жаба бамперлеринде туманниктер бар. 2007 вариатор коробка автоматы болуп 770 12 12 61. Так, комплектациясын айталы, жакшы экен. 4 айнектен электро көтөрүштө, подлокотник, мультируль, климатта, электро күзгүлөр. Күзгүлөрүндө ошол эле повторитель поворота бар, рестайл стоп фонарлары. Баасы канча болду эми? 650,000 сом. Пробег
Пробег анығын билбейт экен да. Баттыр. Анан тагы да улантып берели. Эми билбейм, алдымдан чыгып калса чыгып калат дегендей. Honda Fit Americanец. Экинчи муундагы. Американистер бир аз узунураак келет, ошол жаздардан караганда. Габарит алдыңкы жагынан узунураак болот. 2009-1.5 коробка автомат, вариатор эмес, автомат болот буларкы. $8,900. Эсин байланыш номери 507-05-02-58. Эми опцияларын айта кетейин. 4 айнектен электро көтөргүчтө, кожаный руль, электро күзгүлөр, монитор жок, жок экен, кондиционер, климат да эмес. Мына ушундай Fit. Так. Бул жерде Starex турат, H1, H1 деп коебуз бул. Starex'ти канчада утасыз таксыр? 750 000. 750 000 сом. Жүргүнчү ташуучу толуккандуу. 2010-2.5 механика. Ушундай Starex. Zafira канча болуп атат? 380 000. Опель Zafira. 380 000 сом. 7 орундуу 2018 коробка автомат. Булар да 5 орундуу да болуп калат кээбиркилери. Бул 7 орундуу. Муну абалы жакшы Mercedes Benz 124-чү кузовта E класс. Көрүнүшү аябай жакшынакай. 1992 кимылдаткычтын көлөмү. Механика. Люк, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, электро күзгү, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Торпедада жарака жерлери жок, абалы аябай жакшы сакталган экен. Мына жыгачтары да көбүнчө сынып же мындай эме болуп кетет эле, шылынып кетет эле. Жок, андай жок, жакшысындакай болуп турат. Так. Канчада отасыңар эми? Е класста. 420 000 сом. Мына таза Е 124-чү кузовта десеңер, ошол. Так, да улантып берсек. Nissan Primera. Универсал 2001-1.8 260 000 сом, механика. Так, салонун көрсөтүп коелу. 4 айнектен электро көтөрүштө, климатта, фара амывательдер дагы бар экен. Мына 210-чү кузовтагы Mercedes Benz'ти сурагандар, көрүп коюңуздар ушул. Бунаны жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 4-3. Коробка автомат. Мына эсин байланыш номерлери жана баасын дагы жазып койгон. $10,500. Люк, машина кейж каналы. Мына ушундай көрүнүштө опциялар, опцияларын дагы айтып коелу. 3 режимде память, отуруштары электро, жылдыргычтарда кара кожа. Так, подлокотник. Антизанос, электропардалар, штатный монитору, дисплей, монитор дебейбиз эми. Так, отуруштардын жылуу системасы, 2 позицияда фара амывательдер, люк, жакшы мультируль. Пробег канча болуп калган? 249 000 км. Болду. Жакшы сатып алды. Оң рульдүү унаалар дагы ушул видеодон аралаштырып тартам могу жерде. Комментарийде бирөө көптөн бери суранам, Nissan Primera'ларды тартып коюңузчу дегендер бар эле ошого.
Көрсөт тартып коёр эле. 2002 жылы чыгарылган, кыймылдаткыч көлөмү 2 куб 160 000 сом. 776 773 000 лифтбек экен. Анан Honda Fit. Honda Fit 2002 1.3 470 000 сом. Так, кондиционер, 4 айнектен электрокөтөргүч, мында опцияларда. Вента басы жазылып турат экен, а? Volkswagen Вента. Арзан баадагы уналарды да ушундай уналарды алдыман чыгып калса тарткан аракет жасаймын. 200 000 сомдо атат. 1992 18 551 296 001 номериндебиз. Toyota Corolla канча болуп атат экен? Баасы 500 000. 2007 1.6 коробка робот. 220 777 24 45 номерде экен. Эси мында Corolla. О, серваны сурап көрөлүчү. Honda серва канча деп атасыңар? 560 колго. 560. Колго тие турган баасы 550 000 сом. Оң руль 2003, кыймылдаткыч көлөмү 2 куб. Газ жабдыгы дагы бар. Так. Бардыгы өзүнүкү дейт, бир деталдагы алмашылган эмес деп атат. Пробег канча болуп калган анда? 214 000. 214 000 километр болду. Так, уланта берели. Toyota Avensis 2 Universal 2004 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, бензин, коробка автомат, оң руль. 500 000 кеми бар баасы. Рулю телескопический экен. 470 000 сомго берип берем деп атат. А, машина кеч канал. Машина кеч. Ого, көрсөтүп койдун. Эмне көрсөтүп койдун? Сатам деп койдун. Мунаки эси ушулдак экен. Жакшы жүргөн машина, только детсад үй жумуш, детсад үй жумуш турган машина. Көп жүргөн эмес. Караңыздар, жакшы болду. Эң арзан бул жерде байтамдар башка бир жерде 500-600 миң деп атат. А меники 470 ке берип жиберем. Болуп тур, жакшы сатып алыңыз. Так, Honda Fit Aria. Ушундай көрсөтүп коелу. Кыргызстан номери экен, жок, Россиянын номеринде. 2004 15 баасы жазылбаптыр да. Менин оюмча өтө деле кымбат айтпайт. Так, уланта берели. Степалары тарталычы. Степти канча болуп атат экен баасы? 400 000 кеми бар. Алдыңызда 1999 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб 774 01 65 77 номеринде. Так, жаз экен, а? Канча болуп атат? 600 000 сом кеми бар дейт. 2005 15 фит мотор коюлуп тур да. Фит мотору механикада кете берет экен ошондо. Кете берет дейт. Монитор. Так, камера барбы? Бар. Камера бар экен. Электрогүзгүлөр жакшы. 600 000 да? Ооба. 600 000 кеми бар дейт. Пробег канча болуп калган? 300. 300 000 километр. Жакшы. Жаңы мотор коюлду кандай болот? Ооба. Так, эми мына ист канча болуп атат экен? Канча деп атасыңар?
540 мин. 2002 1.5. Так, шундай ист. Да. Так. Анан ул стептин баасы жазылыптыр, көрсөтүп коёюн. 2005 650 мин сом болуш керек анда. 553 15 43 33 номеринде. Дейсе. Так. Эми фиттерди дагы көрсөтүп бол. Жазганча болуп атат экен. 680 мин. А коробка вариатор экен, а климатта 2005 1.4 болду. 680 мин сом. А фит сатылдыбы? Канчага кетти? Маалымат кагазы жок экен. Мына тартайын десем көпчүлүк жок, унасында отурбай эле турат. Анан баалары да жазылбай турат. Мына фиттикинде жазылып турат окшойт. Көрсөтүп коёлу. 2003 белый жемчуг түсү. 2003 1.3 450 миң сом. 559 11 52 11 номеринде, Кыргызстан номеринде 450 миң сомго карап көрүңүз. Дагы ушундай фит турат. Так, климатта экен, кожаный руль, электрогүзгүлөр болуш керек менин оюмча. Жыйылуусу дагы жакшы. Мына ушуну менен биз дагы видеобузду жыйынтыктай беребиз. Менин оюмча сиздерге жагымдуу эле болду деп ойлойм. Лайк басканды баса электер басып коюуну унутпаңыздар. Деги эле биздин каналыбыздын баракчасына кирип, өзүңүзгө жаккан, өзүңүзгө баягындай кайсыл датада көргүңүз келсе, мурда мисалы үчүн бизге уже 4.5 жылдык видео архивтерибиз бар. Көрүп, салыштырып, мурдагылар менен элестетип көрүп койсоңуздар болот.